Бүгүн Ош мамлекеттик университетинде окуу жайдын жаратмандары тарабынан таанышуу кечеси башчылар алдында турат. Мында оюн зооктор, ыр-бийлер жаштарга тартууланат. Жаңы окуу жылында бири-бири менен таанышуу максатында жана Ош мамлекеттик университетиндеги студенттер үчүн түзүлгөн мүмкүнчүлүктөрдү, шарттарды аларга тааныштыруу максатында уюштуруп атабыз. Окуу процессинен башка учурда студенттердин эс алуусу жана студенттер Ош мамлекеттик университетинде түзүлгөн ушул маданий эстетикалык борбордун түзүлгөн шарттарын пайдалануу максатында мына ошол студенттердин чыгармачылыкка жана өзүн өстүрүүгө багытталган иш-чараларга катышуусу керек экендигин дагы ушул тааныштырган иш-чара. Сонун деңгээлде өтүп жатат, бизге жакты. Байрамдык маанайыңар кандай? Аябай сонун. Кайсы факультеттен келдиңер? Филология. Филфак. Эмне үчүн тапшырдыңар факультетке? Ким түрткү болду? Өзүбүз себепчи болдук, өзүбүздүн калообуз менен тапшырдык. Мамлекетке салымыбызды кошо элдедик. Мы здесь пришли около 2 часов назад, нам все нравится, день приходит классно, я нашел друга, мы познакомились. Честно, это очень классно сделали, именно то, что вы позвали всех первых студентов, да, которые только пришли. Есть, которые люди еще с РФ, да, вот с Таджикистана, Узбекистана пришли, и они познакомились. Это очень круто было. Адамдар көптүгү менен сон манай болтат, бийлер. Так, сегодняшнее мероприятие довольно очень хорошее проведено, потому что здесь музыка очень хорошая, мне прям нравится. Да, здесь просто очень круто. Мы учимся на первом курсе на стоматолога, и нам просто все нравится. Бүгүнкү иш-чара аябай жакшы болуп атат. Ушумга рахмат, конкурстар да жакшы, көңүлдүү оюн болуп атат. То, что тут весело, как бы. А музыка нравится? Да, очень нравится. А что не танцуете? Мы уже устали, как бы. Майрамдык маанай жакшы. Биз иш-чараны мындай деп ойлогон эмеспиз. Круто. Перваштар келип, бири-бирибизди таанып, ошондой болтабыз. Анан атмосфера жакшы болду. И сделали для них такую мини-вечеринку, мини-пати для того, чтобы они почувствовали вайб учебы, вайб этих студентов, да, вайб нашего университета, чтобы, скажем, чтобы у них в дальнейшем была мотивация учиться, сказать: вау, я учусь в Ошму, и в Ошгу, там, скажем, ежемесячно проводят такие же классные мероприятия.